Саламатсыздар, урматтуу замандаштар. Эфирде Кабар улуттук маалымат агенттигинин Санжыра программасы. Мен азыр атагендишке келген коногубуз менен тааныштырып коеюн. Анан сөздү уласак, жанында отурган Дүйшөн Керимов, журналист жана жазуучу. Муну тарыхка кызыккан адамдардын баардыгы жакшы билишет. Бүгүн ушул Дүйшөн Керимовду биз дагы ушул студияга чакырдык эле. Анткени өзүңүздөр билесиздер, 8 декабрда өз доорунун мыкты чыгаган инсаны мамлекеттик ишмер Орманхан Ниязбек уулуна 230 жыл болду. 8 декабрда өзүң да катышып калдың. Илимий конференция болбодубу? Ошол жерде отурган канча адамдар келди, саясатчылар, тарыхчылар келип, ушул иш адамдын басып өткөн жолун, тарыхтагы ордун белгилеп кетишти. Мен айтар элем, Дүйшөн, өзүң деле жакшы билесиң, тарыхка биз кызыгып, бир аз мындай салыштырып издеп жүрбөйбүзбү? Ушул Орманхан бекеринен 230 жыл деп көтөрүшкөн жок. Ушул Орманхандын биздин мамлекеттин түптөлүшүнө, кыргыз элинин мамлекеттин түптөлүшүнө бирден бир салым кошкон ушул киши деп ойлойм. Бул саясатты бир кылып кыргыз элин биримдиги үчүн күрөшкөн адамдардын бири. Бирок эмнегедир биз ушуну бир унутта калтыргандай кылып койдук да. Мен ойлойм, бул Орманхандын эмгеги абдан зор. Абдан зор. Бул ушул кыйынчылык учурда ошол хандыкка баш ийип, кыйын мүшкүл ишти өзүнө алды да. Өзүң көрүп билесиң, канча тоскоолдук болду. Ошого карабастан көп алгылыктуу иштерди жасап кетти десек жаңылышпайбыз. Эми Дүйшөн, ушул мен сага суроом ушул. Биз дайыма эле айтабыз Орманхан, Орманхан деп. Кээ бирөө элдер ушул суроо берип атат. Орманхан жөнүндө тагыраак маалымат берсеңер. Канчанчылы, канча жашында болгон, ушулар ажырым болуп атат дейт. Эми Дүйшөн, өзүң иликтеп жүрөсүң, саган суроо ушул да. Орман деген ким? Ал кимдин баласы? Кайсы доордо жашаган адам? Жакшы. Орманханды арбагы ыраазы болсун, мына катышып кийин 130 жылдыгын өткөрдүк. Эми бизде эмне көп маарекелер көп азыр. Маареке көп өтүп атпайбы? Абдан көп. Муну эгемендик алгандан бери тамаша менен айтканда биздин баатырларыбыз чакан эл болгонубуз менен баатырыбыз көп экен, башкаруучубуз көп экен, даңктууларыбыз көп. Өткөрүп эле келатабыз. Бирок Орманханды ошол маарекелерден бөлүп кароого болот өзүнчө. Себеби бар анын. Себеби ушул миң жылдык деп коелу. Мына соңку миң жылдык Чыңгыз хандын доорунан аркы биздин жана алтын доор деп атпайбы, 9-10 кылымдарда ошол Чыңгыз хандын аркы доорунан алганда мына тарыхта кашкайып турат. 840 жылы деп мына көп окумуштуулардын тастыктамасында турат. Ал сол деген 100 миң кол менен келип жана уйгур каганатын талкалап атпайбы? Эми абдан тиягын Курил аралдарына чейин деп биягын мындай кылып ошондон бери уйгур деген мамлекет жок деп келебиз. Бул эми кыргыз элинин ошондой катуу бесине тийген иштер болсо керек. Кыргыз ошондо катуу жаалданган. Эми ошол кезде жана алтын доор деген улуу кыргыз каганатын куралды бир кылымдын ороп арасында. Анан кийин эми Чыңгыз хандын деле доору жок болгон сыяктуу алда доор өттү. Ички тышкы душмандар бөлүнүп жарылуу. Анан соңку миң жылдыкты биздин тарыхты мына ортолукка келгенде Долоон бийи деп атабыз. Андан арыраак да ошондон берирээк Долоон бийи эми Чыңгыз хандын доорунда болуп атат. Андан бери келгенде мына Мухаммед кыргыз деп атабыз. Анан келгенде ошол доорлорду карап отурсак бир хандыкка хан деген ат менен калган кыргызды мен жолуктура алган жокмун тарыхтын барактарынан. Мына ошондой келгенде соңку мына 19 кылымдын башында ушул кезде Ормондун жанагы бул өзүнчө белгилеп кое турган, аны бирөөлөр тамашалап айтат, бирөө кемсинткиси келип айтат, бирөө аны көбүртүп айтат. Бирок тарыхый факты Орманхан кайсы бир деңгээлде кыргыздын бир бөлүгү болсо дагы хан деп өзүн жарыялап, мамлекетти тикелөөгө чоң эмгек кылып, өзүн ошол
мындай айтканда фигурасын тарыхта калтырып кетти. Эми Орман хан ким болгон деген суроого келгенде, мынау Манас тоорунан бери келгенде, Манас тоорунда, мына Манастын улуулугу, байыркылыгы ушунда. Кайран Кусейин Карасаев деген абабыз мага айтып берди эле, 91 жылы 90 жашка чыкканда балам булар шашып атат 1000 жылдык деп. Манастын жаралыш доору 2000 жылдыктан ары жатат. Анын ичиндеги сүрөттөлгөн окуялар, сүрөттөлгөн этимология, жанагы сюжеттер, уруулардын аталыштарын баары ар жакта жатат деп. Ошондо саналуу эле уруулар айтылат. Андан бери келип анан мынабы Ормон хандын тегин караганда булар эми Сарбагыш уруусунан. Сарбагыш бир кылжырдын балдары деп бугу бир жагы буга аталып кетти, бир жагы Сарбагыш. Эми Сарбагыштын Ормондун ар жагынан бери келбей эле мына Болот бийден баштайлычы. Болот бийден атактуу жанагы Таалеке Таркылдак деп орой айтканда ошо Зайыпка үйлөнүп, андан жана Эсенкул Чоң Баатыр деп. Чоң Баатыр деп тарыхта калып атат. Муну мынау биздин биринчи жазма тарыхчыларыбыз. Кайсы бир деңгээлде болсо дагы кишилер дагы бир жерлерде ныса болуп баштаган жана Осман Али Сыдык уулу деген айтып атпайбы? Кашкарга барганда мен уйгурлар ушинтип шылдыңдап, Анжанга барганда өзбектер шылдыңдаганда мен малымды сатып анан Кудайда ошол жаш кезинде молдолуктан окуган киши экен, анан тарых баштадым деп. Биринчи тарыхчыбыз, жазма тарыхчыбыз. Экинчиси Белек Солтоноев. Ушул экөөндө да турат. Ошол Чоң Баатыр деген Эсенкул Чоң Баатыр. Калган майдагы чоң санжырачылардын баарында Чоң Баатыр деп атат. Бирок хандык да айтылбайт да. Хан деген жок. Чоң Баатыр деген ошол эле Осман Али Сыдык уулуна Манастан кийинки кыргыздын ошо тарых таржымалында Эсенкулдай баатырлык жасаган кишилер сейрек болгон деп айтылат. Эсенкул чоң өзү дагы бой келбети абдан зор киши болгон экен, акылы да тунук анан келбеттүү болгон экен. Мына эркекти кыргыздар келбеттүү дейт. Эсенкул жоо чапканда жана жоо чапканга чыкканда, жылкы чапканга чыккандабы азганактай жигиттерин алып эле анан силер тигиндей тура бергиле мен деп өз беттегенде анча мынча киши бетине чыга албайт деп айтылат да. Муну сүрү анан касиети дагы. Экинчиден кадимки эле ошол мунун тарыхы да кызык дейм. Анын уламыштары да бар, көрүтүп жаб гиперболалары бар. Жанагы журтта калганда байбичеси Болот бийдин байбичеси күнүлүк кылып Таалекеге Разо желедеги жылкыны мингисип анан ал бие жулунгандан бешик таштай кетип анан эртеси Болот бий анан баланы издетип түнү менен таңга жук жөнөтсө анан журтта ошол ары карай мизип аткан жеринен табат деп атат. Эми канчасы чын канчасы жалган болгондо дагы ошо өзөгүндө чындык жатат. Анан алып келип анан жанагы аты башка экен Эсен калды деп анан Эсенкул коюп андан кийинки эрдиктери мына Эсенкулдун эрдиктерин жалпылап айттырганда эле мынабы Абылай хан менен Абылай хан эсептешкен киши болгон Эсенкул. Мына ошол кездеги мынабы түндүкпү аркалык кыргыз деген илгери кайсы бир кыргыздын бир бөлүгүн Эсенкул башкарып турган. Эсенкул менен анан эми биздики албетте чачыранды болгондо мынабы мен Алматыга барып бир кездерде Медео тоодон мына Медео деген чоң резиденция тоосу барго ушул жерден биз кырсыктап авария болуп анан бир кантондо чалдын үйүнө жаткан мен Найман уруусунан экен Найман чал ошол Адыл аксакал 85 экен ушул киши айтып берген араңарда Сарбагыш барбы деди анан бир Сарбагыш бар эле уктап атат тигинде десем айткан экөөбүз оттун жанында аксакал менен сүйлөшүп калдым мен анан калганы эмне тиги шараптан ичип алып аман калдык деп уктап калышкан анан ал киши сөзмөр киши экен көрсө байыркы наймандардын тукумунан айтты ай силерди Эсенкул Чоң Баатырдын арбагы колдоп калган турбайбы деди анан эми эски аксакалдардын ушундай сөзү бар да анан кандай деп кысып калсам мына үч алматы токум илеге чейинки жерлер Сарбагыштар жер деген жер болгон деп атат мына верный деп кийин орустар бийлиги сураганды үмөт алып берип коюп атпайбы эми ага берип койбосо да кыргыздын алы келе албай калган ал орустун аждардай болгон армиясы келип басып атат да оккупация кылып алып атат аны кийин ыктыярдуу деп кошту эсен мына Ормон хандын тарыхы ошол эсен ар жагын айтпаганда эле Эсенкул баатыр эмне деген баатырлык кылган анан кийин мына ошол кененсары мына кененсары Норусбай Чүйдүн баскычакты анын чоң атасы Абылай хан бир чаап атат да ошол Абылай ханга
Esenkul tiyaktan kol çoğultup gelgeçe çüydü çap al bolorum bolup kıların kılıp anan kaytıp ketkenden giyin anan mına baytıktın çoğun atası Tülöverdin 21 yaşında elçilik özü ötken Esenkul bolgon. Mına eldin birimdeki tınçtığı çavuşsa kırlavuz dep elçeden gayran Tülöverdi çoğun atası anan işke jarap gelgen 21 yaşında şunday. Anan aldan beri gelgenden Esenkul'dan canağı kadimki sansızın çaytıkan anan Esenkul çıkıp at kaçırmas bozul ayırgı da batpayıbı. Andan kiyin anan janağı Esenkul'dan 8 bala. Udaası menen 8 bala. Niyazbek? Niyazbek. Niyazbek. Anan Niyazbek'ten anan 8 bala. Jana Niyazbek'ten 8 bek, telegeyi 8 bek de tarıkta kalgan. Onun oşonun ortonçu sormağın. Anan Suvan, jana Azı, Rıskul Bek degen baldarı bolgon. Alardın bari lığın bolgon. Birok negedir ortasında norman çıkıp atattı. Anan emi Orman kanday kan bolup kaldı. Ormondun jaşı, tuğulgan jıldarı kanday degenden bizde ba janında jürgösü ayta bergen kişiler köp. Men köp okudum da. Men mına Kazakstan'a barıp Kazak tuğgandarga 2008 yılı barıp o şerden bir kağıl jep ıza bolup kelgen biz. Çın al Kazak tuğgandarga dile jazıp alardagı oybay dep jürüşpeybi. Bir es bizde de var anday jigitter, anday kişiler var. Jönlü Kazakka tiyişe beret. Alarda da Kırgızga tiyişkenler var da şunda en ostor var da. Ananalar Kenensar'ın başını alıp bırakan siz bir dep beni bir öge ketti. Anan oşondan ben kızgıp, izildep, anan bu imni degen de anan Ages'teki çoğun tarıkçılardan öde, oşu gezde göstürgüşü baykelerden öde, profesörlerden öde surap, anan okup, kazı, anan ortak alıp gelip, anan bir nersen aytkanga hareket kılam da. Anan bu imni tarık degen tınçıkı abdan tatal ilim özü. Tarık sancıra. Sancıra dese bizim gevir tarıkçılar mümkün bunu, yerip. Ay tarih degen uşu ulu manastı es tutumunda saktap kelgen el min degen jıldar boyu. Anan tarihin dele meysini saktap kelgen. Baldarın aytıp birbirine ötkörüp. Bizdin oğuz eki adaviyat bolgon, oğuz eki tarih bolgon, es tutum bolgon. Oşondan kalgan ele oğuz eki tarih dese bolos sancıranı. Anan ağa tayanıp, anan ilimderge tayanıp, anan tarih tortağı geldirsek bolot da. Es birbirine karama karşı emes bular. Birbirine ulap toluktap tura turgan ele öner. Urmaz zamandaşlar, mana hazır düşün aytıp ketti. Esenkul jönünde. Esenkul öte çoğun bağıtır bolgon. Kırgız elinde oşol kezekte. Çoğun Esenkul dep aytkanı tuğramı düşün aytıp atat. Munu menen Abılay Khan esepteşken için. Baya basıp Kırgız elim jarımın kolga çürüp ketpedi be. Köpçülüğün kolga çürüp ketti soltuların. Oşonda Tülöverdin çakırganda aytkanı var eken. Esenkul bağıtır kayta var. Menin gözümün türüsünde tınçtık gelişimi bolot, men sözüme turam. Esenkul da meni tura düşünsün. Dep aytkanı var. Demek al Esenkuldu bayağı Kırgızdın çoğun bağlap bağıtırların biri degenine men koşulam. Bu tarıkta kalıp kaldı. Uşşer'den bir koş oyun. Abılay'da Esenkul menen esepleşken davir dalili köp aytılbay jüret de. Mına o bizdin biyaktagı kazaktardan Kazık Moyun Kurban Koca bu. Şu at menen jürgen Berdi Koca. Berdi Koca. Bul tentek var eken kazaktın biri. Anan Alman kazağından bile kaysı kazağından uruusu şunday, argın emes. İşi kılıp o al özünçö janağı sorongdop çıkıyım göçmen elde şunday bolgon. Kırgızlarga köp kol salgan da bul özü. Çanışkılı. Anan bul o çanışkılı dep aytılat. Oşondon anan bizdiki Abılayga jönötsün anan Abılay aytıp bir ay al til albagan bir tentek eken özüngör bilgeni kerde kılgılat degen da. Oşondo Esenkul azgınaktay gana kol alıp barıp turup ayılından basıp turup sokkon da munu. Anan oşonun emi Esenkul'dun gumandu kol baş çekenin oşonda bir bilesi de. Kazaklardın özü de aytat munu. Oşol güzdöğüde kay jerdeken na degende tınçıcı ber bilip alıp anan tünü menen ber basat baskandan anan jerden atka baylatıp alıp çıkıp turup seğirge alıp çıkıp turup ayılına kıykırıp atat. Ay kazagım siler mına ugup algıla biz mına Berdi Koca bizdin öç ala turganıbız. Berdi Koca'nı mına jok kıldık. Siler tırış jata bergile de ayılga tiybey ketken da. Gördünüz mü? Mına kim janağı joo bolso, je bolmas çıkkınçı bolso, je al janağıday tonoguç karakçı bolso, oşonun gana jasasın berip atat. Toora. Elge tiygen jok. Mına gördün mü düşün? Sen daha sancıra kızgıp jüresin. Men de murundukkan aytan ökösüge dal kelip atat da. Mına janağı Berdi Koca tişeye ulamına kol sala vermedi. Ova. Anan bizden elçiler var bu. Siz aytmadınız bile. Gözünüzün türüsünde Kırgız Kazak tınç bolot deyse alay tutpa. Berdi Koca bu bahtır. Men de okupaydı.
Айттым, уккан жок. Бул эгер де Берди Кожо силерге кол салса, мен жазалабайм. Бирок силер кол салганда өлтүрүп койсоңор, мен силерди жазалабайм дейт. Ушуну айтканы бар да. Анан ошондо эсен кол угуп келгендей кийин айтып атпайбы? Болду. Тиги Абылай өзү ачык чын айткан экен. Анда бир 80-дей эле, 100-дей эле баатырлар барабызда жаткан жерин билели деп турмун. Чыгып барганда эсен кулдун акылдуулугун карабайсың. Айтып атпайбы? Тиги боз үйлөрдү аралап чапкыла. Бизге Берди Кожо эле керек, калган казакка тийбейбиз. Силер бул байлыкка март кылам. Kazak kırgızlar çabamız, baylıkka mart bulasın da ap gelgen bilip duram. Tınş çatla, tınş tibeyle. Biz Berdi Kocaoğlu'na gelip de atmaya. Anam şimdi kazakların aytkanı var. Sizler mıkaçılık mı öldürüp sünür deyit. Mıkaçılık mı öldürüp önüne mi sebebi bunday da, özün bilesin. Bayağı Esen Kul varıp, çetke alıp çıkıla deyip, bizse bayağı kırgızın altını, altını uçkaşmadı bile. Konçunda bıçak varken de. Anam o şunun deyin sahip yeri bana kaçmadı bu. Anam o şunun da karmakanına çıdavay getip, anam başın kesip, kolun kesip durup, taştap durup, algılık kazaklar deyip getip kalan için al janagı Berdi Kojo'nun kırgızı sahip yürüp atmayan kaçkanı da şunu bir taktap koyuş gerek de. Ben kazaklarga da aittim, bunun çıkkan yok. Ağzı aytkan sözümü közgü dal geliyor da. Ben bayağı jalpılaştırıp atam, bunday detalları da var, tuğra. Yemi azırkı tül menin aytkında, desantlar baskan da ile baskan da. Ova da. Anan yemi şu ormondun çoğun atası. Anan yemi bunday aytkanda, ormonga çeyinkele özünce mektep. Жол агым келатпайбы? Эл башкаруу деген да, тияктан бери. Анан эми ормондун кандай хан болуп калганы, бул самозван спортчу айтканда өзү эле чыга калдыбы? Же болбосо бирөөлөрдүн түйткүсү менен хан болдубу? Ал идея кайдан келди деген суроолорду коесуң да. Вот асты. Сооң бошок. Ооба. Кайсы жылы? Анан эми бул баягы мен деле тамашалайм, Манастын метрикасын издеп таппайт экенбиз. Ошо сыяктуу өткөн доорлордун метрикасы болжол айтылат да, кандай болгондо да болжолдору. Ушул 1790-жылдардын Орап арасында жарык дүйнөгө келди деп айтылат да. Эми арыга барганда айтат, ушундай болгон. Бир жылдан кийин айырмасы. Андан кийин анан өз эми бул 47-жылы болду тиги Кенесарынын чапкыны. Анан ошондон кийин эле бул тез эле өтүп атпайбы? Ошондой өзү 64 жашында өттү деп атат дүйнөдөнчү. Эми киши колдуу болуп өттү. Бул киши эми 47 жашында 50'ге жетпей, ушу 50'лөрдүн Орап арасында хан болгон деп болжойм да өзү. Хандыкка ушундай куракта келген. Менин болжолумда. Бул өзү жанагы Саза жан жигити, акылчысы, колбасчысы Саза деген баатыр болгон. Бул Жантайдын жанында да Саза болгон, бирок ал Саза эмес, тигиники башка Саза, ормондуку. Сазанын айтканы боюнча бул жанагы Шабданга айтып берип аткан бир жерин жазып койгон экен бир санжырачы. Чоң кеминде. Көбөгөн ажыныкына барбады беле? Чоң кеминде төрөлгөн деп атат. Ормон хан чоң кеминде төрөлгөн экен. Анан бул кийин жанагы Күнгөй Тескей Алатоо деп мына Хребет Алатауский Хребет деп жатпайбы? Мына көлдүн Күнгөй жагындагы улуу тоо, Тескей Алматы жагы. Ушул Алатоонун Күнгөй Тескей сарбагыштар, кыргыздар жер деген жер да. Биздин жер эле экен. Анан кийин анан бул киши ошол тети Күрмөнтүгө чейинки аймактарды сарбагыштар жер деп турган мурда. Анан кийин жана Байсорун деген кийин изилдеп барып көрдүм. Ошол эми көлдүн бир керемет кол менен жасап койгондой ажайып бурчу да жанагы биздин улуттук оюндар өттү го. Тиги Кырчын деген. Эми айланайын четтен келгендер таң калды ушундай жер болот экен деп. Мына ошо Кырчынга өрдөп баратканда оң кол жакта Коктуда Ормон Коргон деген жер бар экен. Муну баардыгы айтат азыр. Мына ушул кишинин кыштоосу мындай айтканда резиденциясы ошол жерде болгон. Байсорун деп. Анан ханды кандай көтөрүлүп калды дегенде ар ким ар кандай айтат, бирок негизи бул жаш кесимде жанагы эресеге жаңы жетип келатканда саяк менен сарбагыштардын ортосунда бир кагыш болуп, уруулук кагыш болуп, анан колго түшүп кеткен экен саяка. Саяктар апарып орго салган муну. Илгери эми түрмөсү ор болгон да, көчмөндөрдүн. Анан ошондон келип анан бул кийин анан акыл токтотуп жанагындай байлыкка ээ болот а дегенде майда чүйдө эрдиктерди жазап, чоң эрдиктерди жазап анан күчкө толгондо анан айтканы бар экен да, бул хандык керек турбайбы? Бул Кокон хандыгына өзү жана Куугулак Шаменди да жөнөтүп атпайбы жаш кесинде? Кокон хандыгына өзү да барган киши.
Ja Gerney Surnaydın sürün oşon jerden ugup, ana Gerneydi alıp kelip janagı Oğuz Baktıga tarttırgan Gürömköy degen Moңголдор Гернейчиси Сурнайчиси болгон жанагы Кенесары сыйыр чөңгүрөгөн эмне деген. Бул күч ошол прогресс жактар да бар да. Көрдүңүз, ошолорду алып келип атат. Андан кийин анан мамлекет болуш керек экен. Өлкө болуш керек экен, хандык болуш керек экен. Болбосо жанагы саяк туугандардын орунда жатканда көбөлө кишини кармаптыр. Илгери урулар өзүнчө хандык сыяктуу болгон. Ошон үчүн жанагы хан деп эле айта беришкен кыргыздачы. Balança Khan, Jantay Khan, andan murunkusun le Khan. A Khan oşo miñ jıldıktarda bir el orman götür aldı Khandık deyindi. A kalat ele de tarıkta. Sadır Khan tigi bu degende al Khandık'ın özün belgileri var. Anan orman aytkan eken uşu Khan bol bolsa bol bol eken. Bul Khan mamleket bol bolsa suravalar jok. Jetimde olup kalat eken. Kırgızlar dep anan oşo dalalat kılgan kişi da. Birinci ideyası. Jana Kokon Khandığı surap ketken eken. Мына казактар Абылай 300-дү бириктиргенди 500 жыл деп белгилеп атышат булар. Ормон хан ошо 1000 жылдыктарда биз бытырап жүргөн урууну кайсы бир деңгээлде бириктирип анан көтөрдү. Анан көтөргөндө эле бул кишини жомоктотуп атпайбы? Анан бир чоң отор деген гана тебетейтиктирип отургузуп коюптур. Эми алар уламыштар. Бул киши жана кызыл манат кылып төбөсүнө кадимки эле козунун илгери көрпө тебетейгичи ошондой көрпө тебетейдин төбөсүн кызыл манат менен эми биз Жибек жолунун боюнда болсок материалдын түрү болгон илгерилер кыргыздарда мата деп манат деп аны түрлөп айтчу да өзүнүн кыргыздар кездеме деп эле айтып атпайбы анан бул киши анан жанагы ким муну көтөргөн хандыкка эң жакын муну колдогон кишилер албетте Боронбай болгон кудасы бугу бир тууган өзү булар бир уруу эки урук андан кийин анан Жаңгарач болгон мына Солто болгон Калыгул албетте жанында жүргөн киши Bukhar Jıravuday bolgon Abılay kaganda sayaktar bolgon anan berki Moңголдор Çerik Hacıbek Batır Çerik'ten kiyin Kenesarı çapkanda tuu kötürüp atpayıp Hacıbek Batır. Mına ushunday kişiler biригип anan kadimkidey ele Şököttө ele ak kiyizge salıp han kötürgön bunu. Anan janagıday malı bolgon alı kalgan salı kalgan Kolda bak için mal gerek de, cılkı olgan albette. Anan giyin, em 40 çorası anan kolu olgan bir de. Kolu olgan da, cigitleri olgan. Cigitleri olgan için canağı mergenleri kalı vata tarıkta. 40 mergen. A 40 mergenin başında uğulu çargın degen uğulu olgan. Göz katar mergen olgan bunun balası. Bir balası cana çoğun komusçu olu da. Bir balası göz katar mergen çargın tarıkta kaldı. Bir tentegi olsa cana ümit aldı degen. Kançer ümit aldı, oraya etkende cemanat menen kaldı. Buna Seyilkan degen emi Arslanbek bağlagan çoğun olmuşçu olgunda, tarıkta. Anan şundan kandık tüpledi bu kişi. Emi kandığı albette mal özünün alına jaraşa, özünün akılına jaraşa kurdu. Birok ormond akıs kişi, akıs kan bol de kajirden aytılabız. Bol bolsa ormond opsa degen bul çoğun strategiya, çoğun taktikalık. Janagı merçemdelgen programma jasap atpayı bu kişi. Buna Кенесары туусун Токмоктун маңдайында да Токмок калаасы жок да, туурабы? Ошо жерге барып туусу сайып атат. Солто, муну майда уруулар, жетиген, тигилердин баары кансырап, тиягы тынай сарбагышып, бүт талкалашып, итуруш кылып, тетияка чейин чегинип барып анан Карагоңузга жана маңдайга майда өйгө туусун сайды да Кенесары. Мына эми bir yağından hem ormanın sosu ormanın özünü soğum da otat da. Ama kaçayın, dedik hele yıl başında ormanın 30 elçi yönet otat. Bizdin tuğunun altında Kazak Kırgız bilgip, benim tuğumdun altında. Ana orus doral aşırağız de. Ana kalıstık ben anayi tuğu gerek. Ha mümkün al çoğun ideya olgun, cakşı ideya olgun. Birok an orman bilgeyin alardın dağı kancalık dengeldekenin. Alardın da günü ütüp aratkanın bilgeyin. Orus degen kanday çoğun moşnu yazıkı tül menen aytkanda kanday strategiya menen jılıp kelatkanın bilgen. Al tetigel Atakenin doğrunda Sankt Peterburg'a çeyin elçi jönötkön kırgız emne bilbeyi bana bilet. Kıtay emnekenin bilet. Kokon emnekenin bilet. Anan bunlar hamal kılgan. Hamal kılıp bizge uvaqt bergile. Mümkün kırgızın tuğusuna bir gelsin erseler. Bol bolsa uvaqt de anan janagı. Men oşol oygo tınçıke mınan oygo gelem. Бул ошол тынч эле Кенесары бизге кол салып ийбейт. Мүмкүн кол салып эле баскынчылык жасабайт эле. Жана элчилердин арасында мына жылкайды аппаратып солтонун жигиттери менен чабыша кетип бир элчи өлүп калды деген версияга мен ынанам да.
Ananalar biz жылқы урдап келат онан өлтүрүп өлүп калды деп айтпайт экен да. Тияққа барып алып ананалар жанагыда өтүрүп айтып барган қазақтын тил менен айтканда. Ал орман өлтүртүп койду деп. Анан ошондон аңгелин сар айтып атат. Орманды сойуп туруп анан мен калган кыргыз менен келип анан согушка чыгам деп атат да. Ошодон дүшө мен да кошулуп коёюн. Эл айткан сөздү баягы мен да айтып коёюн. Кайсынысы туура экенин өзүлөрү чечип алсын. Туура айтасың. Бул жерде орман опозиция биз бекер айтпайбыз да. Ормонду Кенесары да тааныган. Ошончо кат менен кайрылып атпайбы? Биригели депчи. Же болсо ал орустар оңдо салгашкан адам өзү өзүнчө баягы аскерий адам болуп да тасыккан. Ал даярдалган кол болуп атат. Ооба, кол менен келип атат. Ошондо Ормон опоза дегендин бир чети ушул жерден Ормон келген бирде айтат үчөө келген дейт, бирде 40 киши келген дейт. Анан Ормон опозалыгы ушул дейт. Жоопту берем. Өзүнчө отургой деп отургуп койгон дейт. Анан казактар отуруп алып анан кайдагы кыргыздын ханы бизге баягы үстөмдүк кылат. Кенесарыны баягы тоотпой атат булар. Эмне күттүрүп коёт дегенде Ормон атайын күттүрүп койду дейт да. Баягы көрсөтөйүн деп өзүн. Анан булар анан болду. Биз кеттик. Деп анан кетип барат анан жылкы тиет дейт. Анан жылкы тигенде баягы кууп келип өзүң айтканда кармайт да. Анан Орман карап келген Орман айтканда бар дейт. Силерди элчи десе уруп турбайсыңарбы деп анан экөөнүн кулагын кесип койгон дейт. Эми элдин санжырасын айтып коеюн. Анан булар өзүң айткандай айтып барбайт да тиги биз уурлук кылдык деп. Мына минтип биз кулагыбызды кесип калсан анан Кенесарын айтканы бар экен. Уу кыргыз адегенде силерди жайлайын деген сөзү бар дейт. Мына кошуп айтып койсок болот, кайсыңыз туура эми анан көрөбүз. Чындыгында эле Ормон баягы хан катары коңшу элдерге дагы өзүн сүрүн түрүн көрсөтүп турган адам болгон да. Ооба, ооба. Жакшы. Эми бул менимче ушул жерден убакыт созгон бул киши. Балким. Эми мына мисалы үчүн Сталин согушту билген эмес деген эле кийинки тарыхта айтайынчы. Сталин билип эле Гитлер менен келишим кийин чыкты да бул. Келишим түзүп атайын созгон да биякты камданыш үчүн. Ооба, туура. Гитлер бир күнү кол салат. Ана кантип Сталин билбей калсын да. Ооба. Ошол сыяктуу Ормон созгон согушту. Атайын тиги элчилерди тынч эле кетирип ийсе тиги жерден жолдон өзүлөрү жана кагылыштардан өлүп калган деген вариант мага жакыныраак да. Анан барып анан Кененсары келип атпайбы? Анан эми бир бизде бир жанагы ар жагын окубай эле өзүлөрүнө тарта берген бир азыр да калбайт да. Адатыбыз мындай. Анан тарыхта татаал деп атпайбы? Муну ортого келтирип элге таштап эл арасында деле бар. Азыр жакшы куйма кулактары бар, атасынан алып калган. Ал дайыма эле жана билген киши журулуп чыга бербейт экен. Орусча айтканда именно чала билгендер журулуп чыгат да. А билген киши унчукпайт. Ошол Ормон 8-чи күнү келген, ияка. Анан 9-чу күнү 3 күндөн кийин келген дейт. Мен бир жакшы булак таап алдым. Эми источник деген да. Мынабы кадимки эле Сагынбай Манасчы атасы сурнайчы болгон ошол кездерде Ороспакты алабыз. Анан ушул Сагынбайдын Ыбырай Абдрахманов кагазга түшүргөн поэмасы бар экен ушул Кененсар менен Ормондун кармашы. Ушул поэмада ошол турмушка жакын айтылат да. Ошо кайсыруулар катышкан. Анан ал киши дагы өзүнүн фантазия тияка элчилерин жөнөткөндө жанагы тыңчыларын жөнөткөндө бүт кыркыруу кыргызды катыштырып жиберген жери бар. Бар тетияктан келип атат, Кызыл Аяк, Кыдырша, Адигине баргы бүт келип атат. Анда ошол поэманы окулсаң кээде Орозбак Манасчынын кыялы, фантазиясы, кыргыздын баары келип ушул катышат деген. Анан ошондой ошол чоң согушка башкаруучулук болбосо каяктан жеңет? Ормон болбосо каяктан жеңет? Анын кылдай даброюн кемитпей туруп туурасын айтуу керек. Ормон опуза деген ушундан калбадыбы? Ушундан калганда. Анан кийин баягы эле биз мындай улам майдалап кийинке калтырып эле мындай кунун кетирип атабыз да, антпей муну бир мамлекеттин чегинде ортолук калып келип алып биз мактанбай этпей чаң күй ортого коюп коюшубуз керек да ушулардын баарынчы. Туура айтасыз. Бул ону жазган да казак кыргыз мамилеси депчи. Мага ошол 1847 жылы дейлиби. Ушул көптү тактоону талап кылат да. Өзүң айткандай бул согуш учурунда эле келген эмес. Бул кийин келди. Ал баягы өзүнүн
жайыл осына жайытына барып кабар берип, ар вакта телефон жок, ат менен чаап, кабар берип келгенде ошо жана ошо келген учуру дейт. Бирок ал келгенде ал аскерап келген эмес. Ал баарына кабар бертип союз малап келген. Көпчүлүк учурда эл биякта согушуп атат. Кеч келди депчи. Бирок ормонго баары башып, ошо ормондун акылдуулугу менен негизи бул иш аягына жеңиш менен чыкпадыбы? Негизи шунтип айтыш керек. Жана өзүң айткандай жанагы бул мөөрөгөн ким десе айтып атпайбы? Жана биз чабагы менен чабышып аттык эле чаяны эми келди деп атпайбы? Жана ормондун келгенинчи. Ошондон жанагы казактар бир аз чочуп калып качып аткан ошол дейт. Бул жерде бир тактап койчу нерсе казактар ошондо курчодо турса да качкан эмес. Бул казак да баатыр элдер да салгылашып атып элди колго түшпөдүбү? Тиги ошондо бир айтканы бар да, Кененсарынын Норозбайка турганда Норозбайына айтканы бар. Агатай, кыргыздар көп болуп кетти, мен жоон тозоюн, сен кач деп атпайбы? Анда Кененсарынын айтканы бар. Жок, мен түнү качпайм. Мен түнү качсам бизден тукум чыкпайт. Баатыр чыкпайт. Биз качпайбыз деген сөзү бар да. Мына ошо курчоодо турса да Кененсарынын айтканы. Көрдүңбү? Агасын аяп атат да. Норозбайчы. Булар казактын баатырлары чындыгында элечи. Бирок ошондой баатырларды ормондун баягы акылы менен кыргыз эли жеңип чыкпадыбы? Мында айтып койуш керек, ормондун бул чоң бир жеңиш. Туура эле ушуга чукур эле мен деле жазганым. Эрүэл Тала деген тарыхый повесть жазсын, бир киного ылайыктап. Ошол жакында китеп болуп чыгар. Анча-мынча чыксам эл талап кеткен. Ушул эл талаада мындай жанагы майдөбөдө беттешип атпайбы эки кол. Өзүң туура айттың, мына Кененсары өзү орусча айтканда регулярный армиясы болгон. Орус менен согушуп жүргөн. Анын кадыр мындай майдалап айтканда жанагы тамак аш ашпозчуларынан өйдө жүргөн ал. Арабага сүйрөтүп эле. Мындай даярдалган армия ал. 20 деп айтылат, 25 деп айтылат. Ушундай көп армия менен келген. Анан ушуга чейин жерди басып алып атат. Эми ошондо жанагы чатыр деп атат. Тиккен. Шатер тигип атат да, жана Чыңгыз кандай кылып. Эми ал теги деле ошо жакка барат өзү. Бул казактын санжыгачылары деле ошондой айтат. Анан келип ормон менен беттеше турган эми ал ормонду күткөн да тиги. Аркы тоонун ичине сүңгүп кире албайт боомдон өтүпчү. Анан эми түз далаанын өзүнчө ыкмасы болот. Тоонун ичин мына биздин сан кылымдар бою кайран ала тообуз сактап келди кыргыздарды. Бул турган Кытайлар сепил курса бизге Кудай сепил куруп берген да, туурабы? Ошо аз болсок да сакталып калдык тоолор. Анан эми ормон жанагыдай айтып атасың. Армия менен келген жок деген мына бу ошол Сагынбайдын поэмасында өзү жакын туруп жазган айткан киши да Манастын ыкмасына салып ормон кол менен келген. Кайсы бир кол менен чакан? Миң дейлиби, 5000 дейлиби кишилер менен келген. Анан кол жеткен жерлер чогулуп келген да. Жанагы ат баштан Ажыбек Батыр келип атканда кийин бир топ жери келди да. Келгенде жана калмак ашуу менен келди деп айтылып атат. Калмак ашуу менен кемин жакка түшүп атат. Анан кеминден келип анан жанагы төөк артып келген бүт азык түлүгүн таратып анан жанагы өзүнүн мен таң калганым ошол поэмада чын болсо ормон 12 канат боз үйүн төөгө жүктөтүп алып келип текелик текеликтин сеңирине тикти дейт. Көрдүңбү? Сес кылыш үчүн. Анан ошол жерде жыйын болуп жанагы ормон опса деген өзүнүн жана тактикаларын айткан жери бар да. Биринчи сууну ургула деп атат. А дегенде чаргынга айтып атат. Чаргын жанагы 40 мергенге. Чаргын канча мерген бар мына топтоп келгениң дегенде 200-дөй деп айтып атат да. Мен бир жерден окуп ошондой жаздым. Эми канчасы сайлуу, канчасы кара мылтык дегенге чейин сураптыр. Ошондо сайлуу мылтыктар да бар экен. Бул Кашкардан алдырган мылтыгы болгон. Тигинде анан сен мерчемдүү жерге барасың да жолду тососуң деген жоону. Анан ошондо мисалы үчүн Жантай кичүү болгон ормондон. Жантайды тең ата кылып эле көрсөтө беришет. Жантай көп кичүү болгон ормонду таксыр дейби, байке дейби кызмат кылган ормонго. Анан Жантай айтып атат: биз эртең эле баштап үйбөйлү, мына куюшканы көтөрүлүп сиз келдиңиз, мына баарыбыз деп турат. Тигилер болсо кансырап атат дегенде жок болбойт деп атат. 3 күн жатасыңар деп атат өргүп. Тияктан да кол күткөн, тияктан да Таластан да келген кишилер. Кетмендөө Таластан да келген. Аяка да чабагандар кеткенде кесинде. Анан ошондо жана опусасын айтып атпайбы? А дегенде тияка тыңчыларын жөнөтүп атат. Жанагы Байзак дегенге жөнөтүп атат.
Çımırbaysak deyince, Üristömge jönötü atat, Sıpatay'a, ay, Çınığı Kazak, silerimden biz çoğu emes biz. Biz dediğe, tüydü talqalagan kan içer, istin çoğumuz. Kenesar menen Orusbay, siler Çınığı bor, Kazak bolsoñ çıkıp ket. Мында айтканда коридор беребиз деп атпайбы? Чыгып кеткен да ошол салгылашар күнү. Эми ошондон жана сууну урдурат экен биринчи. Ошо апрелдин аягында ошол кезде санжырачылар мынабы Алымбектин санжырасында жакшы айтылган. Чүй мындай өтө ысып турган кез дейт. Апрелдин аягы болсо дагы. Кайнап ысып турган мезгил экен. Ошондо жылдарго анан суу өзүң билесиң, азыр Кытай орто токойдой суу сактагыч жок да. Жаздын эрте жазда тиги апрелдерде суу кире элек, аз эле суу келет тияктан. Чоң кеминден анан тиги эмеден келип аткан суу, ошону жанагы азыркы тетиги Кемин шаарынан быстровка мурда, ошонун жогору жагынан мен ушуга чейин бардым да аксакалдар жергиликтүү эл билет. Ошону кур сайга бурдуруп ийген экен. Кур сай, биягы сайдын ана эмеси алабы чоң да. Анан тигиге жетпей калат экен суу колго. Көрдүңүз бе? Ана Караоңуз тарабында, Өйүскү тарабында дуңгандардын айылы. Бир жак булак жок. Суу жок аякта. Анан тиги сайдан иччү да, чоң өзөндөн. Ошон менен 3 күндө жанагы чөлмөк деген суу сасый деген бусула баштайт. Тиф сентерия башталган аларда. Ормондун бир акылы ошол. Анан тоолорго от жактырганы, жанагынтип сүйрөттүрүп чаңдатканы. Сурнайды вапылдата тарттырганы, сыйыр чаңгүрөйт деген эмнеси деп атпайбы? Жанагы тыңчылардын жини ичин бузганы. Андан кийин анан тандамал 1000 жигит алып калды деп атат, урушка салбай. Ошонун кечки баягы эки кол талкалашып, а дегенде эр сайыш башталган, жекме-жек. Андан кийин кечке былчылдашкан, мындай айтканда, кыска айтканда, анан эки кол калсырап тараганда түй ошол түйнү İngir'de janagı 1000 tandamal jigitke sırtınan ak köynök kiygisi dep atat. Ошондо ak köynök kayda bolgon deydi. Ak köynök kiyip kalgan kez eken kırgızlar. Bul Kaşkardan aldırıp jana mata degen köynöktördü kiygen. Men aksakaldardan suragam, Болот Найды кайдан? Ал кыргыз ичинен эндей ak köynök kiyip kalgan deydi. Ошону зооттун сыртына кийгизип туруп, түн ичинде бири-бирин таанытта турган кылып, анан айдап жиберген да. Анан жанагы кансырап жаткан колго тийгенде анан жанагы андаалап качкан ошондон. А жанагы туура айтып атасыз. Норусбай качыран деген, качырайын деген эмес. Ал Норусбай мындай деп айтты. Мен казактын санжырачыларынан сурадым. Норусбай айтты. Аке биздин жолубуз болбой баратат. Bu biz oylaganda kırgız tez ele jeñilbeydi eken. Muna ulam küçöp atat. Emi ormonu geldi dep atat. Biz munday jeñe turgan gözdönbey kaldık. Azır da küçübüz turat. Men bala çakası baldarı var eken oşol Kenesarynyň koşo kelgen. Baldarıñız menen kamdatıp sizdi men orta kalıp alıp çıkıp ketegin degen eken. Jarıp çıkıp ketebiz depçi. Gördüñiz be? Sebebi orman büttüge Arkı kurday tarap tosturgan eken da. Jarıp çıkıp ketel degende oşondo Кенесары айтып атпайбы? Karagım, men anı mine bilbey turat deysin be. Birok, ata babam kaçpagan arbakayım ne dep aytam deydi. Erteng bargan. Ekinchiden, oşol janımdı koybogon orus meni dağı kanday tosup alat erteng. Men birinchiden elge jüzü kara bolup barıp atam, jeñilip. Ekinchiden orus meni batırabı deydi. Bari bir ölüm bolup atpaybı degen oydu aytkanda. Ошон үчүн акыркы салгылаш деп эртесине салгылашка кирип атат. Ооба. Туура. Бул жанагы Нүшен мен да ойлонуп жүрчү элем, булар ак көйнөк деген кайдан ушул кандай деп. Мына азыр өзүң айтып калдың. Бул биздин Санжарда айтып атпайбы? Жана кимдер Сыпатай менен Рүстөм байланышты да. Байланышканда Орман айтып атат. Менин жигиттерим ак кийинет. Силер да ак кийинип тургула, бирибизди чаап салбайлы. Биз качып келген анан силер Çık ketesin. Mana azır şu göz çakı men öyle bak köynük. Kayna ak köynük dep. Jana Болотнай kiyindi. Oşonda oşup sanjıda kalgan da. Ak köynük kiyiz biz. Serde kiyin turgula. Bak turman jaşın. Biz ötüp ketken eser çıkasın dep.
Анан жана Сыпатай менен үрүстөн кетип калган. Чоң амал болгондо болду. Ну, Шубуртпалы Агабай угуп калып, ада көйнөк китип анан ада чыгып кетти. Чындыгында чечинде айтылат да. Анан мен өлөйм, ак көйнөк кайда? Бул эмне ак көйнөк деп. Ушундай турбай. Муну дагы тактап койдук да. Дагы ушуга Европа айтып кое турган бир мына айрыкча түштүк тараптагы менин анжандык туугандарым көп айтат да. Bir şey gülkü kılıp öyle daim öyle siyasatçılar olduğunu öğretti. Ben Kırgız'da bütün görgün kişimin özü. O 40 baytalığa, 70 baytalığa satıp yiyen, Jantay'da ayta, Şabdan'da, Bülbülbe ayta öğretti. Ey, bu yerdele satıp yiye turgan emine Jantay şunda arzan kişi öyle. Şey, Şabdan arzan kişi öyle. Bu yerde mınday veriptir. Ошол Кененсары чабышы бүткөндөн кийин Орман Кыргыз менен Казактын чабышы бүтүп, кийин орус бийлиги толук карап, анан майда чүйдө согуштар боло берди, кичинекей боло берди. Жанагы Сыпатай башта Бүрүстөн Байзак, мына Байзак мына узун агачты жер деген кишилер экен. Буларды казактар чыккынчылар деп өзүлөр кодулай баштаганда, Жантайга келип бизге жайып бер, тил казакка батыш албай атабыз деп сураганы чын экен. Анан эми жөн келбейт тилгерки көчмөн турмушта. Бир эки үй жылкысын айдай келет тартууга. Анан ал жайлай бергиле могу курдай бош жаткан жерлерди сурап атат, бере бергиле деп коюп, кийин алар жерде анан жана ата бабасын сөөгү алып берилип калган ошондо. Ооба. Ооба. Бул деген дүшөн. Мен да бир такташып көрдүм мунучу. Бая Тойшубек би дейт казакта. Бул Тойшубек би орустар менен каршы болуп баш моюн бербей турган киши да. Тойшубек батыр киши экен да. Аягында келип анан Шабдандан кимден сурайт. Орустардан мынтип кысылып турам. Жерлерди берип тургула деп берсе берген. Жантайдан сурайт да. Берген да. А жантайлар жерде баягы төрүк берген эмес. Ооба, берген эмес. Казак кыргыз. Жайлай бергиле деген да. Кийин бул жантайдын баарын көзөтүп кетти. Ооба. Анан орустар бая келип калган учур казак кыргыз жер талашып уруша берет экенсиңер деп анан казактарды алып алып анан казактар кайсы жерде жашайт деген анан Тойшубек бийдин да менчи көзөтүп кеткен. Анан мына казактар эсе жанагы границаны казактарга чийип койгон ошол экен да. Өтүп кеткен экен ошондон. Казактарга ошо биздин бул границачы, казактар бул биздики, мына казактар турбайбы деп чийдирип алып турду. Талашып турган эч ким жок. Бирок тынчке ушул жерде бир тактай турган маселе бар да. Ошол орус падышалыгы деп кой, агесте император Николайдын учурунда ошол казак кыргыз өзбек чек аралары чийилген картаны мен тапкан жокмун. Бул советтер союзунун убагында чийилди карта. Мурунку карталар кана бар ошол чийилген карта. Ал кезде карта жок болчу. Ал кезде мына Верний шаарын салабыз деп Алматынын ордун үмүтүп алып алып барып кол койдуруп атпайбы орус? Анда казакка да кол койдуруп койбойт беле бир жерден. Туурабы? Аларда узакон тетип атат. Анан Орман айтып турду, ай бала эмне атам бар деп айтпайсыңбы десе, үмүтүп алуусу да азыркы биздин чаар баштарда бирөө казак жайлап аткан жерди атам кызыккыш экен деп атат. Анан Дүйшөн мунун Орман хандын саясатын деп атпайбызбы? Орман хан эмне үчүн илеге көчүп барды? Илеге көчүп барганынын жөнөкөй эле себеби деп түшүнөм мен. Жанагы ата бабасынын жери илгерки. Ооба. Ооба. Анан ошолорду кайра кайтарып алуу кыялында ушундай бир Орман хандын акылдуусун чоң үмүттөрү болгон да. Ооба. Масштабдуу. Ооба. Анан бер жагы албетте эми ар кандай таарынычтары болсо керек. Эми бугу тууганы аларды дагы эми кичине могу кийинки эле биздин президент Атамбаев бир жолу баягы кыйкырып атканын уккан аждарга айланып кетет экен деп өзү деле аждарга айланып кетти. Анан бийликтеги киши жанагыдай жеңиштерге жетип атса Орман деле дөгүрсүйт да. Анан жанагыдай жаман сөздөр айтылса керек ортодо. Тиги бу сен келбей койдуң, мен барбай койдум. Анан тиги бу дегенден илеге барып эми ошол жерден дагы казактан амал менен казактарды качырып атпайбы? Ооба. Кокондуктарды кийгизе коюп. Ооба. Чалма кийгизип эме кылып атпайбы? Амал да, акыл да. Амал. Мына мага керек болсо өзбектерден эсептешет. Туура суроо бердим. Чынчыкке. Ошол ата бабанын жерин кайтарып алуу эле максат ошол болгон. Максат болгон да. Ооба. Анан алы жетпей калды. Алы жетпей калды. Жетпей калды. Анткени ал Сарбагачтын элине көчүрүп барып ошол жерде туруп албадыбы? Албан казактарын качырып элечи. Алар кетти, ара кире качты дейт. Анан орустарга кат жазып атат алар. Ушинтип келип алып биздин жерди талашып атат. Анан ошондо орустар кат жазып атпайбы? Эгерде Орман кетпесе, анда Орман катуу запкы көрөт дегендей кыргызча жазганда орусча которгондо. Ушул жерде бир кошумчалап чоң киши чоң түшүнөт да, чоң кабыл алат. Мына маселен Мойтакенин сөзү бар, мына көл башындагы акелердин улуусу. Ай балдар кыргызды бүтүн түшүнө билгиле деген маселен да. Эми кийинки эле ааламдык биздин акылман жазуучубуз Айтматовдун бир көрөсөн сөзү калды да. Казак айтып атат, казак менен кыргызды айтып атат да. Биз
Eki mamleket bir el biz deydi. Yani biz dediyle uru uru olup, Kazak'ın deli uşun tüyle, birbirine deli uşun tüyle janağıday, ödetime söz aytı veretti. Uşul Kazak Kırgız'dı birbirisi öde devey, ıldı devey, bir el ekeni üstüne turgan mizgildir geldi. Ben barıp bunların bu göp forumlarına katışı vay, biz egis el biz deyip duruyoruz çaylanaylar. Sen de buna Eraliyev Süyünbay degen bizdin klasik akınları var. Meyli maga aga bol, meyli maga ini bol, aylanayın Kazak'ın bar kağlarım aman bol degen ırı var da. Hemi azırkılarına da loşon aytıksa aytu gerek de. Ten atalı jürüyorlu, birbirisi sıylaylı, tübür elbis. Bunda okşoş el yok dünyada, tili okşoş. Eçkanday kotormosunun gereği yok. Anan emi janagday soğuşlar bolgonu çında, uğurun içinden boldu. Men Almatı'ya varganda uşunday janagday tartışa getkende Mareken'in neyesi Almatı kalasının 22 yıl mına o elge bilim beri bölümün başkargan kişi. Karan odap koyduk oşu kesinde. Oşu kişinin Marekesine varganda Kazak çigitte tıyıp atpay, vay. İmne bu bizi nasis meymandı sen, Kenesar'ın başı kana devedi, beni bir maspol olup duruyor. Ben daha içimde 40 yıl var, o kadar soğuşa gete esnap. Ama tiki bayiçe tiyan da istiyor bayiçe. Ya imne de ayta, bulcuru atasın dedi. Al geste Kazak Kazak'tı, Kırgız Kırgız'tı kaysakan zaman bolçu dedi. Aa, doğru ayttı. Doğru ayttı, mıhtı ayttıkan da. Oşundoy zamanlar öyle de. Doğru. Ana bugün öyle anı eski jarattı koska öyle. Doğru ayttı. Zaman cağını aytpay. Tüzük çağın, jakında tatırgan çağın aytışıbız kerek da. Oşonu biz aytışıbız kerek. Aytışıbız kerek. Atkeni biz şunu ezildep jürbeyiz. Kevirele kıçıngda öyle bayağı turup alışat da. Men öyleyim, şular gelişpeyle koysa. Tuğra emes sözden eki el buzulup kalsa mümkün. Biz çındıktı gana aytışıbız kerek. Çındık. Bu yerde zaman oş oldu. Oş oldu. Kenesarı, Noruz Bay biz üçün düşman, bir ezeli üçün bahtır alar. Al diyen çoğun bahtır alar. Tuğra mı? Oşon için biz birbirimizi sıylağanımız. Janagı, şu Kenesarı çavuşup atkanda bilesin yerde. Diye dosun üyüne apart taştap verip Kazak dosun gayra talağa çıkıp atat. Bayağı Kazak kaynatası menen özü jekege çıkıp anan baykabay kalıp Kazak kaynatası sahip ketip atpay kırgız jigitti. Anan karasa diye kırgız jigit özün küyö balası. Anan enkeyi alayın dese soğuşta. Artından kırgız jigit kelip anan başın kıya çabatpay. Anan altı başta tozup kalıp üyüne apart jetkirip soğuş talasından bayağı kızı özün ayalı da Kazak kızdı. Ап келип чыгып келип туруп анан тиги атасынын башын таап, денесин таап анан жүктөп барып кайра элине апарып берип атпай. Согуш болуп атат, бирок ортодо баягы байланыш, тууганчылык, баягы куда сөөктүк сат калган эмес. Алар ушуну кайра жеткирип атты. Кандай бул жакшы касиет да? Анагы кара сууда көзүндө тоңуп бөлүп атканда баурум чыгарып кой мен деп атат. Канча казак ошондо баягы мүрзөнү ачып Boz ayaldarının memesin kursağını cırıp öltürüp atışmadı mı? Kaşağa elip koyup atıştı. Oşu onu görüp bilip durup dele Kırgızlar oşu öyle bağırım jardamga dese Nayza narcak betin kırma suru alıp atmadı mı? Bu kalıp kaldı da tarıkta. Emit'in çıkken buna paradoks da koydu. Karama karşılıklı koydu da buna. Oşol Genezar'ın mıkaçılığın buna sol da çüyün Turgundarı gördü. Abdan gördü. Doğru. Evet, doğru. Uşaklar başladı da. 38 yılı Kazak tentiğinde birinci tüyüge gelmedi. Doğru. Anan Oşol'le Soltan nenileri bir başlı kalkanın özünün carımın balasına verdi, carımın Kazak'a verdi de. Buna. Bu bir elbis. Anan ikinciden ulu aykölük, geçirimdülük çatmaya bu. Biz Oşol orada istediğimiz için biz 10 yolu katışmıyoruz de kendine. Doğru. Tireşken atan görü. Anan emi janagı jakşı faktı janagı detal. Misal üçün Sarbagış menen men azırkı til menen tamaşalap aytam. Sarbagış menen Buğunun grajdandık soğuşu. Emi emine boldu. Kırınışıp atat. Köldü 3 aylanabız dep tigi talkalaşıp atat. Oşondo Mırza janagı attan jığılıp jerge tüşüp kalganda Mırza batır Buğunun. Anan Adıl üstünden çıkıp atpaybı. Adılda ökö dost eken ay jan soğuğa dep atat. Al tınçtı tınç keste, Bekut keste ökö dost bolgon ilgeri. Bir tuğandar bolushkan. Anan soğuştuk kırdağında janakta yolunda çağır salganga kolu orbay mökündü çeç bere kalçı de vatat. Bunu sancıranın bağrında turat. İki ev çeçkenden çağır salı vatat. Anan alıp gelgende ne de vatat bir yakta. Bugünün kız eken sarbağışlarda jürgen. Oşo ırgıtı vatat. Ecesi. Ecesine. Bir yakta gelin burtuğunda. Burtuğun ecesine. Anan gapket gösötü vatpay. Anan etpay 12 soya çördüm bir baş eken.
Анын эмнесине ти мактанып атасыңар, акмактар деп эди. Анткени дагы түрү калгандары деген, анан үмүт алын жана жерген ошол. Өлтүргүлө деп, бирок айтып кетет, түнү келинди алып кеткен дейт, качырып кеткен дейт. Анткени үмүт алып өлтүрөт да. Жана айтканы бар да, 12 соя жордун бир баш экен. Анын эмнесине мактанасыңар? Мындай баатыр аялдар да болгон. Эми өлүгө баш экен. Тие албай экенди көрдүңбү? Ооба. Кашкайган чындыкта. Мен көрдүм ушундай. Эми bu Orman Han'dan biz opuzala deyiz. Orman Han bir çetim de yaparak basıyor. Memleket deyiz bir Kırgız elin başkarganına dağı el gerek. Akıllılık gerek de. Bu kançal akıl menin elde biriktirdi. Kaysa özüne karşı çıkan batırlardı, özüne tuğan kıldı, cakın kıldı. Bu bir. Buna bir ile okuyan ayıp koyan. Cangaras gelip kaladı. Orman Han kaç. Hani öyle süleşu atıp. Эми ушунда айтылат эми Санжирада айтылат да. Анан жаңгырыш кайтат. Эмне себептен келдиң дейт. Эмне бир маселе бар дейт. Ай маселе деле жок. Бизде бир жаман кара деген бир катуу чыкты. Жаман кара баатырчы. Ошону бир теске салып койбойсуңбу дейт. Эми теске салып койсоң кандай түшүнсө болот? Мисалы үчүн көзүн чалап кой дегенде же бир эме кылбайсың дейт. Анан ошондо жазалап койбойсуңбу? Мага баш ийип атат дейт да. Жаман карабашы келмес, ал баатыр. Ал да өзүнчө көз жок баатыр да. А, ошондо Ормондун айтканы бар экен. Сенде койлор барбы деп? Бар. Койчуң барбы? Бар. Ошо койчуну алып ташта. Койлор өзү эле жайылып жүрсө. Кантип койлор өзү эле жайылат? Ит куш жеп кетпейби? Өлбөй. Сай-сайда калып дейт. От көрдүңбү дейт. Койчу жаман кара. Ал ошо кой четинде жүрүп, а кой бизбиз. Бизди кайтарган ошол, бизди сактаган ошол. Койчу жаман кара жүрө берсин дегенде акылдуулугун карабайсыңбы? Ал ошол канчалык баатыр болсо дагы, баягы каршы чыгып атса дагы эл үчүн деп жөн тийбе. Ал койчу бизди кайтарып атат деген сөзү акылдуулуктун сөзү да. Мына ушундай Ормонду айтар элем мамлекетти башкарыш оңой эмес. Анын душманы да көп болот, жакшысы да көп болот, жаманы да көп болот. Канча мына 21-нчи кылымда ушундай болуп атабыз. Эми ошо кезде эч кандай уюм бар, эл аралык эч кандай кара элиң анан өзүңдөн башка таяна турган эч нерсе жок да. Эч күч жок эле да. Мына Ормондун эми жанагы биз көкөлөтүп же болбосо кайра кемсинтип андай чаарбаш санжырачылардын тилине кирбей ортого келтиришибиз керек да. Реалдуу инсан катары, личность катары, лидер катары. Анан кийин экинчиден Ормондун да кеткен каталарын калгылуя эки сап менен берип атат. Ай Ормонум, Ормонум, айтканыңа болбодуң дейт. Айтканыма болбодуң, акылга такыр көнбөдүң дейт. Ушу турган бугуну душманыңдай ойлодуң деп атат да, ушундай деп атат да, кордодуң дейт. Ай, кийин анан калыгыл тарынып буга көчүп кеткен жери бар. Эми ушуларды ал кишинин да кийин өзүнө дөөгүрсүп жанагыдай. Анан элдешпей тигилер чакырып туруп эле Боронбайды сый чакырып эле эмне болуп атасың дей турган акыбалга келе турган жерлерден жанагыдай сес көрсөтөм деп атып эле анан күчөтүп алып атышат да. Көрдүңүзбү? Анан ал дагы ошондой эле жеке азыркы тил менен амбициянын, жеке бийлөөчүлүктүн жанагыдай туткунунда калып анан өзүнүн туугандары колду болуп трагедия болду да. Кыргыз үчүн трагедия болду ал. Ошол кезде мына орустар дагы от салып турду. Империя от салат да. Болбосо Ормонду орустардын эң чоң саясаты болгон экен ошо кезде. Абдан азыр эми ошо кездеги саясат күчтүү болгон да. Улуу падышачылык деп атабыз. Бүт жик салган, жик салып койгон да. Анан Ормонго түсөлө келип качырса деле алып коймок орустар. Бирок Ормонду өз кыргыздар колду кылдырып, анан кийин анан Боронбайды аргасыз кол койдуруп туруп, Мөтөалыны кол койдуруп, анан бирден алып атпайбы? Бирден алып атат. Бул Ормондун дагы мындай бираз жактап кетчү жери бар да эми бул Санжирада айтылат да. Калыгыл ошентип жүрүп жана атып айтканда айтып атпайбы? Болдуңузбу? Айтчу башка сөзүңүз жокпу? Андыгып туруңуз дейт. Мени хан кылып шайладыңар. Ак кийизге көтөрүп мен кыргыздын ханы болдум дейт. Хандын казынасы болот. Казына толгон жок. Кенен сары чоң чабыш болду. Канча аттарыбыздан, канча өгүздөрүбүздөн айрылдык. Аларды ким токтойт? Эл топтойт. Мына тиги Төрөгелди менен Эметалы жер кыдырып, жер сыдырып, баягы мал сал жыйнап жүрөт казынаны толтуруш үчүн. А силердин сенин бугуң болсо бизге бир чычкак улак бердиби? Моюн толгоп атат да. Бердиби? Жок. Эчтеке берген жок дейт.
Anan kantip men çınayım uşuğa de otpaya. Men el üçün oylanıp otam. Jer üçün oylanıp otam. Ablardın kılgan emnesi ya. Tetigele Baysarı, Murat Alı okşoğandırın 10 minden jılkısı var ay. Em üçün berbeti ya. Degen bir katı sözü vardı anınçı. Anda beş küdüsü var alı bilet de. Kanday jer sorusu sıkölde elep durşat. De otpaya. Bu bayağı iç küdülüğü bayağı anan açık aytkanı oşu olu odat da. Khan kazınası deyim olat çındığında. Anda toltırılığa bayağı kurultayda bekitilmedi bile. Buna o el arasında kalat eken söz. O göldüğü aksakal, turduğu ektegen aksakal ayıp bergen 90 yaşında mağa. Buğu. Sancıraççı var, Şalba'da sancıraççılardın oşu. 90 yıldar olsa. Üçüncü, törtüncü orun algan kişilerden biri de. Oşu kişi, mana balbay giyin kodulanıp orus bilgi gelgende. Ana moyun tolgop bul tekeske ketip kalıbatta. Anan oşo jerden jana Zarpbek jigit özü kol baştatıp eme jol baştatıp orustarga mop ketet. Ушулар ушу текесте балбай арман кылган эмиш. Орман жөнүндө кетип. Сиз айтып, сиз турам айтып эле. Ошондо арман кылган экен. А биз орманды жок кылып, эркин өзүбүздүн эркиндигибизди жок кылган экенбиз деп айткан экен. Көрдүңүзбү? Кеч болсо дагы. Өзүнүн башына келгенде жана чинче тарап орусга караба балбай да кара кулак шерде. Орусга башы жибей кетип. Оо, кетип калбады. Ошондон анан туткун болуп анан кийин түрмөдө өлүп атат. У берсе дагы болбой чыдап атып. Ошондой арман кылган сөзүн ошол аксакал өлөрүндө айтып берди эле. Орман абабызды ушинтип арман кылган экен баатыр деп туура. Көрдүңүзбү? Бул сөзүңөргө кошулам. Ошо балбай төрөгелди менен канча чабышып, бутун сындырып, кордоп түшсө да өлөрүндө айткан экен. Мени бошотсо төрөгелди эле бошотту мага аттиң деген экен. Болгон айтып калган. Кийин айтып. Бошотсо мен төрөгелди. Анткени балбайды кармап баратканда орустар элдин баары жигиттер бир тоонун бир жеринен кол салалы десе балбайды кармап кеткенден кийин аялдар анын эркек күйөөлөрүнө каршы чыкпады. Кырылабыз беме? Өлсө бир балбай өлөт. Кайра кыр орустан кырылабыз. Орус деген кандай күч деп кармап калганда ат тең эми болбосу деп калып калган дейт. Жосо балбайды жолдон бошотуп алмак экен. Анча мынча эле орустар кармап баратат да чындыгында. Жанагы кимдер баягы жашырын жолду айтып коюшпадыбы? Ошону уктап жаткан жеринен буларды басып калган. Эми Боронбайдын иниси эле Зарипбек Султан эле жол көрсөткөн деп өзү баштап барган деп жүрөт аны тарыхта. Айтылат эми жалпы жылында. Дайыма балтанын сабы жыгач болот дайыма. Кандай болсо да. Эми бизде биякта биз бүгүнү жамандап аткан жерибиз тарыхта бир аз баягы сөз болуп калганда ормондун ишмердүүлүгүнө опузасына бир аз баягы ачык аңгеме куруп атканыбызда бир аз тактап коелу дегенибиз да эч кандай мына ошондой мынабу балбай баатыр жөнүндө дагы кеп кылганда мен дайыма калыс айтканга аракет кылам да мынабу адыл баатыр кадимки орусбай менен жекеме жеке чыккан адыл баатыр сууан бир тууганы жана орман сууандын баласы бул чоң баатыр экен орусбай жекеге эң акырында он чакты киши чыгып акырында орусбай чыгып экөөнүн ыргыта сайганда ошондо анан ким чыгат болуп калганда анан орман өзү айтыптыр адыл сен чык депчи Ошондо Норусбай 26-27 жашта дейт жана узун бойлуу, чекир көз, кындыр бел жигит эле дейт. Найсаны оң кол, сол кол менен сайган, үйлөнбөй ошол жанагы согуш өнөрү менен маштап машыккан жигит. Анан Адыл 24 экен ошондо. Болжол менен, туура. Экөө алыша албай жакалашып калгандан жана согушту баштаткан орман деп айтылат да. Ушул Адыл жанагы бугу менен Сарбагыштын чабышында көп жерине балбай жанагыдай ооруп калган учурлары болгон да бул кишинин оорусу болгон өзүң угуп жүрөсүң жана угор кошунду чалапка кошуп дайым ичип жүргөн өзүнүн байгашка тайгашка деген балдарын сайышка салган ошол көз алдында ал балдар өлгөн анан ошондой мергенчи баласы болгон көзү жок эр баатыр анан бир чабышта жанагы көлдүн башында маяк деген айыл бар бар ошол кысыкта балбай бир жанагыдай өзүнүн тиги ачуусу келгенде бир көк бука деген бир кличкасы болгон бул кишинин алдына киши беттей алчу эмес дейт ошондой качырып Сарбагыштын колун жапырганда ушул Адылды көздөп качырган эмиш да анан Адыл ошо сууга кире качып кутулган дейт ак сур менен көрдүңүзбү мынандай баатырлыктарды калыстык менен айтып жүрүш керек да бугу Сарбагышка тартпай эле силер да сандыра чогулуп жүрөсүңөр мына меникиде 30 жылдан ашып бул менин сөзүм эмес карачы өксөп окшоштугу бул чындыгында эле балбай ооруп жатканда кол салбадыбы кол салганда баягы илгери жакшы аттарды боз үйдө кармаганда албетте бамыга алып анан баягы минип алып баягы өзү араң ооруп баратса куралдарын алып алып кечинде качкан эл менен чогуу бараткан жигиттер менен анан ушундай бир кемпирдин кыйканы бар жанагы көк далыбы жана сары бука дейби ушинтип айтат
Kıyım olup kalçı ile düşmanlı tozgun sarı buka kayda jüret de. Katok ikrat da. Gök buka deyip ki. Yani sonunda özü aran oğurt durganıma ayıttı jihittirin. Bol baya kaldı eme. Katın için tüpkı kırı batsa. Elin artıdan jürüğün boyut. Gettik artıqı da ona. Kayara artıqan deydi. Bayağı başından kanal çıtır oya bir. Çıkayı oğurup bir de o jatkan eken de. Sonunda aytkan ürken katından sözü kucha. Kayara kayıtla jihittir de ona. Kayra çıkkan oşol eken. Bu dağılı okşos çıkodan. Ökü özünü aytkanınızca. En bu emek ötüp kettik. Biz jana ormondun işmerdülügü devatkanızga göre okşu mani versek de. Ormon em çındığında kıyın uçurda elde biriktirgen hareket kıldı. El alu alıkta düşünü gelmez. Argimiz özünce khan sezip durgan. Misal için bir gezekte biz Jantaydı khan deyibiz. Bir de Sadırdı khan deyibiz. Bir de misal için Taylaqtı da khan deyip aytabız. Çınığı khan çındığında ile bizde ormon. Kurultayda şaylanan ormon bolgon. Ормондо жана мамлекеттик бийликтин структурасын түзгөн да ормон. Шайлоо менен келди. Ооба. Шайлоо менен келди. Өз эле орусча айтканда самозванец эмес да, мындай чыга калган. Ооба. Экинчиден эч кандай төңкөрүш анан мына жок. Өзү шайлоо менен болду. Канча уруу кыргызды билермандарын чогултуруп хан көтөрттү. Эми ормондун дагы мыкты жери деп эле айтуу керек. Муну майдалап жүрөбүз. Мына болуп тур деп коёлу. Эми колго түштү деп коёлучу. Жоо ал бугуну жоо деген ой жоо деген жок да киши. Жоо мен жоо. Ой мени эми аны көөртүп жартып айтса керек беркилер катын бугу деп. Ой мен бугу өлтүрмөк болу, булар өлтүрмөк болу деп эле окуюп отуруп берди. Отуруп бербеди. Качкан жок да. Маселен. Туура. Анан ошол жерден эми аны кимиси сайды, бир зөөкүн сайыптыр. Эми ачуусу келген саят, өлүм ошондой болду, кылмыш ошондой болду. Аны балбай мойнуна алып койду. Мына мен өлтүрдүм деп. Кайсынысы чын, кайсынысы жалган экен жанында жүргөн киши жок. Бирок ормондун мыкты жери качкан жок. Качкан жок. Жанындагыларын кете бергиле деди. Силер качып жаныңарды куткарып кеттиңер. Дөөлөткүл деген аш бошчусу анда бир экөө калып калды. Бир экөө эле калыптыр. Анан ошол жерде отуруп ат. Алар менен айтышып бир санчырда ушу жете алмый. Мен көп окудум. Баарынык окшош. Ажырда айтышып аткан эч нерсе жок. Албетте көкүткөн кишилер болду арасында. Анан аны муну жок кылмайынча жантынбайт деди, жок кылышты. Ошондо дагы жана өлүп атып кысын айткан керес. Болду. Осунду улуу баба кызым мен жылдыз толгондо кетем деп атат. Мен эртең мындай кылып жөнөтөт. Анан сен бардагы кайра балдарыңды таштабай келип ал деп атат бияка. Кызын айтып атпайбы? Ой, акылдуу көрбөйсүңөр. Кулагыңа айтып атат да. Сен Senin cayın bir yakta diye otat. Mürzem buna. Senin baldarın da bir yakta diye otat. Buna kan da akıl mantık çatat acırdı. Nark çatat da. Tura o. Yeme bu cilde düşen. Özün ait kan da tura. Kulağın apar badu. Söktü. Söktü apar kan da. Töre geldi gileleyken. Ümmet ağlı kalıkullar bağır otur ona. Süyüş otkan da. Ümmet ağlı çakır otpa. Karındaşı otta. Ava. Kulan çıkçı. Hem ormondun kısı da. Ormondun kısı. Karımdaşı koydu. Ağla. An çıkçı diyor be. Sen barbaysın görkü dedi. Biz bugünü çavağız diyor be. Ağla. Anda kulan ayıtı da. Ümit ağla sıra vatat. Ümit ağla ayıtı da. Sen barbaysın gari. Ecesinden. Diye biz az bugünü çavağız dedi. Anda kulan ayıtı da. Sen beni çavasın mı? Sen çapsan bugünü çapbaysın atamın üçün alıp. Эмнеге мен сени адегени мени тиги колго түшүрүп атасың? Андай кыйын болсоң мен барайын тияка. Анан барып бугуну чаап мени колго түшүрүп келсең мен ыраазы болом сенден деп атпайбы? Анан ошондой эле кылычты алып туруп анан баягы жерге сайып атат. Жок, тиги боз ит чапкан экен. Кызды бала деген курусун, кызды бала деген курусун деп күйүп кеткен дейт да ошондо. Анагы атасынын осуятын аткарып атпайбы? Кандай аял заты болгон? Аяндай аял заты болгон айтпа. Мен ошо жака барып, анан ошол жерден чаап, бугулар менен кошо байлап келсең да мен макулмун дейт. Мен сага азыр колго түшүп берейинби? Мен киммин саган дейт. Анан ошондон анан үмөт алынып жана жаныга шайган ошол деп атпайбы? Эми бул жерде ормондун акылдуулугу ошол. Орман ошо канча болтуса да айтып атпайбы? Кудам көптөн бери булар кеңешип атат. Ай кудамдын күчү жетпей калды го. Кудам байкуш жакшы эле аракет кылып түрү калтырайын деп атат. Ай калтырбайт го түрү калгандар деп айтканда жери бар да. Анткени Боронбай жакшы эле кармап атты. Жакшы эле кармап атты, болбойт да. Жана кимди айтып атпайбы? Санжирде айтылат деген. Чак чече албай койдук. Сартакен чакырыла деп атпайбы? Мунун эми Боронбай менен Ормон жоо болгонбу деп да бир айттым бир жердечи. Жоо болгон эмес булар. Эми мунун Боронбайдын жоо болгонун бир эле фактын айтайын. Мынабы
Ajibek Batır ölgöndü, giyin buğular çakırmaya koyup atayın orman için. Anan gereysi menen de onan aç çakırgandan anca mınca çeyrekti çağı alıp buğundan giyin geletti. Adam, adam bekleyen gelip atmaya koyup. O sonunda kadimki sözde açsa, güyüptüge Boranbay aldı katıgın ay, men koydu içe de itleri kılıp koyup atı da güyü atattı. Buna bir sözde tura. O son aytkan yeri var. Ova, жана Атамбек биле айтканы бар эмес, мен Боронбайды өзүн үйүнөн өкүрткөм деп айткан. Өкүрткөм деп атат. Жана чындыкты айтканда, ушу мен укпай коюшту, орманды өлтүрүп кой деп айткан туура Боронбай. Мен укпай коюшту деп атпайбы. Ова, жакшы. Бул жанагы Боронбай өкө душман болгон эмес. Эч качан. Бул чындыгын айтыш керек, Боронбай кудасы. Булар жакшы эле мамиледе болгон. Жанагы Боронбай жакшы эле кармап калайын дегени өзү айтып атпайбы өлөрүндө. Ай кудам, мына өзүң да айтып атасың азыр. Бул чындыгында бул орман негизи баягы баатырлардын башын бириктирген аракет кылды. Чоң. Чоң аракет кылды. Абдан чоң дала кылды да. Бирок чындыгып келгенде баягы курултайда мисалы үчүн Жантай деле мен хан болсом, Боронбай деле мен хан болсом деп бир алар деле урусуна хандык деңгээлде болчу. Ооба. Ушундай туруп анан баягы тарап кетишпедиби? Ооба. Чындыгында кор кырдалда орман бийликке келип жоопкерчиликти алды да. Жоопкерчиликти алды да. Мен көрдүңөр, ал убакта деген мамлекет деген түшүнгөн эмес. Мен өзүмчө бий болсом, өз элим болсом, мени эмнеге баш ийем дегендей сөз болду да негизи. Ошон үчүн баягы ормондун оорусунда орман жасаган ишин биз өтө баалашыбыз керек деген ниет. Мына жерде да кошумчалап коюп турган жанагы орман балбайдын чыры дей беришет да. Орман менен балбай чырдашкыдай, орман хандык деңгээлде турса, балбай эл башкарган киши эмес. Мына бизде баатырлыктын эки түрү айтылган да. Көчмөн турмушта. Биринчи жанагы кылыч чапкан, найза чапкан кара күчтүн баатыры. Мисалы үчүн Ормон, эметиги Балбай баатыр, Төрөгелди баатыр, Даана кара күчтүн баатырлары, Бүлгө баатыр, ушундай ушундай баатырлар өттү, э? Ал эми эл бийлеген да баатырларды баатыр деген наам болгон да. Мына Шабдан баатыр, Байтик баатыр эл бийлеген кишилер. Титул сыяктуу да. Анан мына Ормон Балбайдын чатагы ордодон чыккан деген сөз бар. Мен ушуга кызыгып ордо ойнун жазгам жана көчмөндөр оюндарында. Бул ошол Байсорунда саламчылыкка келет экен кыскартып айтканда Боронбай жана Сарыбай тиги булар эми ханга келишет да. Ошондой келгенде ордо ойнолуп эми театр ордо болгондо. Анан ошол жерде кай жерде болсо да ордо ойнолуп анан тогуз байтал байлаткан дейт байгесине. Анан тигилер утулуп баратабыз биз ордочубуз бар эле алдырал деп анан тиги түптөн анан чыйылды алдырып атпайбы. Чыйылдан эртеси өнөрүн көрсөтүп анан черткенде чүкөлөрү жанагыдай бармагы жарылып кетип анан оюндан чык дегенде анан таксыр деп сурап атпайбы. Менин каным жерге таңган жок таксыр, мына жыдыган жокмун. Мага улук саат берсеңиз аталмашайын, сол колум менен чертейин деп анан өнөрүңдү көрсөт деп анан сол колум менен чертип анан эң аягында ханга келгенде ханды черткенде жанагы улактын деп кыргыз аябай сүрөттөйт ошону. Улактын далы сөөгүнөн улактын далы сөөгүнүн жука жеринен күн көрүнгөн жука жеринен ымыркайдын тырмак чыпалагынын тырмак агындай деп атат. Ошондой кесип алып анан хан салчу экен жерге ордонун ортосу чүкөнүн ортосу. Ошондо анан ханга келгенде анан өңүтүшү сиз тарап болуп атат, сизге карап чертсем болобу деп уруксат сурап атат. Чийбул мунун чоң маданияттары бар, наркы бар. Анан черте берип атыр деп черткенде анан ушул отургандын башынан алыс кетип атат. Анан тигилер эмне болот? Жеңиш деген намыс болгон илгери, оюндар намыс болгон да. Анан алар кыйкырып өкүрүп анан азыркы тил менен айтканда дураалап тогуз байталды жетелеп кеткенден кийин анан бер жакта бузукулар чыгат да. Мына сизди көзүн илбей ханды сиздин башыңыздан алыс чертип анан тиги соок ат бербей анан деле намысыбыз тебелеп кетти деп жана бузукулар болгон. Ал чыр эле ошол ордодон чыга калган эмес. Ал нааразычылыктар жанагындай катмарланып катмарланып келе берип анан жанагындай жарылат да. Ооба. Туура, менчи ошондой болду. Негизи бул Ормон хан каза болуп келди. Сөөгү кайда коюлган? Ушуну мен сураштырып мына Кочкордон дагы тияк бияктан эле барган жерден сурайм да, эч ким билбейт муну. Мынабы жер деп көрсөткөн. Мен кызык жери быйыл Казакстанга барганда да тынчке Бегасыл деген ушу биздин калуулу Олуядай аларда Олуя дешет. Бирок ал диний Олуя экен. Диний киши болгон Бегасыл деген. Бир айдай болуп калды, бир жарым айда. Шымкенттин ар тарабында ушу Шымкентке 30 чакырым жерде экен, сонун жерде. Ошо кадимки биздин мына биз деле биздики дейбиз, алар да биздики дейт экен, алар эресим дейт, бизде эрешим. Эрешимдин жаткан жайы деп бир жерди көрсөтө албайт экен булар дагы.
Gördünüz mü? Oşonday xandardın jana süyügü kayda kalganı belgisi boydan kalganda. Mına Manas babamızdan belgeletken dile uşu ana ormondun süyügü mınau jerde hiç kim görsete alınlek emkçekti. Men görelek mınanday jerde. Başkalarınıkı turat. Balbay Batırdıkı turat diye jerde. Kalıguldukı turat bir jağına aytalı. Baytıktiki turat. Başkası turat. Jantaydıkı turat dep koyçu. Bırak kana ormondu. Yok. Uşunun özü de ormondun xandığında ile deyip duradı. Uşunun özü de, uşun faktının özü de. Gördünüz mü? Oşunu xandardın söğüğü uşunda ekken de. Oşul el başkırgan kişilerdikini atam zamandan gelgen janağı. Emne faktısı, dağı bir tiri faktısı. Kenezar çapkanda mına o Sultanın bayırkılarının söğüğün kastırı atmayı. O. Gördünüz mü? O. Mına uşul köşmendördün gelatkan uşunda vandalizm janağıday adatları olgun. Mıkaçılık. Ошондон анан жашырышканда булар. Ормондун хандыгынын бир далили да сөйгү кайда коюлган эмес да. Менин оюмча ушундай. Бул Калыгул сынатпадыбы? Элди сынайсың, жерди сынайсың. Кана сынап көрчү биздин балдар дегенде ушул ушул ормонго эле тиешелүү айтайын. Калыгул айтыпты. Сен киши менен сүйлөшкөндө адамды тикетиктебей, жерди карап тиктеп Eki tezeğinde sanında mıkçı alıp adamdan atından aytpay özün at koyup aytatkensin senin zarın gücün gir götüp ketti senden tukum çıkpaydı dep aytkanı var da bunun kaysı kança baldarı var kanday çıktı Эми мына кызык эмчекти мына бу көчөкөлө мен сураштырып жүрдүм бир аксакал отурду атын унутуп атам мончого түшүп калабыз ормондун тукумумун деп İlgeri Narın Pravdası деген областтык газетте мен 84-чү кысмат калган редакторубуз Дүйшөнбай Мусаев деген болгон. Ошол киши ал ошол совет мезгилинде айтчы мен ормондун түз чөбөрөсүмүн депчи. Мен Сейилхан тукумунун депчи да. Сейилхан. Ооба. Ормондун эми бизге белгилүү 2-3 баласы калды да. Мен мындай байкап көрсөм ошо 3 баласынын аты калды. Биринчи Үмөт аты. Жана Ханчер деген жаманаттар менен калды ал киши жана Birinin Ümit Al degen balanın başını çağırıp bana emne oktu mıntık üstte üyünü atıp şunday şunday önerileri var eken teskeri ver. Ondan keyin kisi Çargın. Çargın bula o Kenezar menen soğuşkandagı jana mergenderi de baştap atat Çargın. 40 mergenden jan başkiler de. Ondan keyin ki şu kumandu kalgandarına Seyilkan. Seyilkan çoğ komusçu olgun eken. Оң кол сол кол менен четкенде айт комусту. Көп күйлөрү бар дейт, элге сиңип кеткен. Анан бул кишиге Арстанбек баа берчи экен. Арыстанбек мен Сейилхан турганда комус жертпейм деп айткан жерлери бар экен да. Ушундай чебер комусчу болгон экен. Анан Дайыр Сейилханов Дайыр баласы Ормон тукумунан мына Кыдыр акени 6 жолу уда болуш болгон деп жүрөбүз да. 6 жыл уда болгон. Бул рекордсмен деп жүргөм мен. Жок, ошол Сейилхандын тукумунанбы же Сейилхан эмес, бир тукумунан ошону тактоо керек. 7 жолу болуш болуптур. Ормондун бир тукумунан. Чебер небере чөбөрөлөрүнүн да. Ошо кезде 7 жолу катар менен болуш болгон 3 жылдан эсептесең 20 жыл 3 жыл айтышат ормондун тукумунан чыпай болуш чыпай болуш деп айтышат да. Мүмкүн ошол ошол мен тактай албай жүрөм да. Такташ керек да. Анан негизи урпактары ошондой эле белгилүү болду. Бирок кийин жанагы өзү эле мен ошол уламышты айтып жүрөм да кээ бир жерлерден жанагы кадимки эле шабдан болуп турганда бул ат башындарын тарапка кетип барат мына Çolpan kul boluş degen üyünü ötünöyt Koçkor'da. Anan bul köçmendordun eng akırkı şu magikandarı da bunu Şabdan, Baytik, Şabdan o şol törelördün içinin eng gumandusu, janagıday aristokratı dep aytalı aksöögü, anan elge jakını, jönököylügü, anan jana Kızılduman'a dep atayt turganda beker koyulgan emes, abdan bir atında tüşüp bergen şunday emele mıkty sapattarı bolgon Şabdandan, dinçilde kişi bolgon. Анан ошо киши сураптыр. Çolponkul Batır Saza деген бар, баягы ормондун жанында жүргөн Saza деген десе, анан ошондо 90'го чыгып калган экен. Муну ар кайылда азыр деле атка өзүн минип бастырат дегенде алдыра аласызбы деп алдырып сөздүн кыскасына сүйлөшкөндө. Эми мына сизди алдырганыбызга кечирим сурайм деп, а дегенде кечирим сурап, анан сизге барсак болот эле десе, анан тиги, ой айылын айын Шабдан эми сен төрө болдуң, биз келе бергер, Бухараң келе берет ушундай деп тамашалап анан Эми мен сизден бир маселени сурайын дедим эле. Эми ушуну туура айтып бере аласызбы деп. Анан ушул жашымда туура айтпаганда балам айтып сурай бер.
Мен тетиги иле тарап мынау ат башынарым бу бу көл анан тети казак мынау үч алматы токум жака барсам, Балкаш жака барсам, жалаң эле орман кыйын болгон дешет. Анан мынау төмөн Талас тарапка барып, Чүйгө барып, ар жагына барсам, казагы деле жантай кыйын болгон дешет. Хан болгон. Ай, хан болгон. Анан кимиси кыйын болгон? Жок, хандыгын сурап айтып экен, мен сурап укугушум жок. Кимиси таазирди кыйын болгон дегенди айтып атам. Анан саз айтып атпайбы? Анда балам деп күлүп туруп айткан экен, мен бир эле өзүм көргөн окуяны айтып берейин анан деп анан жанагы орман жайты сураган эмес эч кимден дейт. Эч кимден. Албетте эмтетиги түштүккө барбаса керек аяка кол жеткен эмес. Бул жагындагы казагынан да кыргызынан да жайт конуш сураган эмес. Бар эле басогончу дейт. Ал кездеги мал чарбачу элде эң эле чоң маселе ошол да. Анан бир жылы төөнү жакшы көрчү экен, төө жаныбарды. Анан төөн төлдөтөм деп чоң кеминге келип баса отурду дейт, калмагашын аттуу. Анан өрүлүк өтмөгүн жасап, анан бир күнү экөөбүз төөнүн арасында жүрсөк эле төөнү жакшы көрчү экен, өзү ат көтөргүчтө лок уйган чоң киши экен да. Анан жөө чал деген кличкасы болгон, анан басып жүрсө анан бир убакыт эле анан ай саса бери кел деди дейт, анан келип келсем деди жантайды алып кел деди дейт. Нормонун сөзүнө мен атымды бир эле чаап бастырайын десем эле токто деди дейт. Анан кыскартып айтканда кандай алып келесиң билесиңби дептир. Анан ай айдап келем деси. Жок, сен барган убакта ормон эме жантай атчан турса, атчан айдап кел, жөө турса, жөө айдап кел, жыңайлак болсо, жыңайлак айдап келесиң деген. Жоро ичип турган жеринде мындай эле жеңил кийимчен айдап келген экен. Жантай ошого макул болуп жөө келген экен. Ооба. Мына ушуну саз айтып берип атпайбы? Анан ошондо эки жолу алдына салам айтканда алиги албай койду деп атат. Анан үчүнчүсүндө кайрылып туруп кет деди дейт. Кет кыргызга бир эле кысыл тебетейчи дейт, кет деди дейт. Мына дегенде ошондо орман жантай каяш айтмак турсун, кылчайбай туруп кетти дейт. Ошондон тээ төмөн түшүп баратканда тиктеп туруп анан жанагы өзүң айткандай эки санын аткып мындай отуруп анан отуруп жийилип отуруп анан айткан экен. Саза көрдүңбү тетигине? Кысталак деген бемне деп өкүнүч менен айткан жери бар да. Тетигинин арбак уруху мени тебелеп баратат. Ушунун балдары кыйын чыга турган болду деп айткан жери дейт. Мына Санжыра дегенди биз жанагы тарых тиги бу деп тарыхчылар да кээде бир өзүлөрү мындай теңсинбегендей мамиле жасаган инилеримди көрүп жүрөм. Эми ал тарых деген кыргыз элинин биз өтүмүш тарыхын биздин өзүбүз кыргыз эмине таштап кетти бабаларыбыз дегенге кылчайсак ошол эле Манас океандай болгон, ошол эле комус күйлөрү, ошол эле каада салт, ошол эле турак жай миң жылдык турак жайыбыз боз үй, ошол эле ак калпак ак элечегибиз сыяктуу эле ушул Санжыра бизге элдик дөөлөт. Бул осо эки биздин тарыхыбыз. Муну эми албетте жанагы канча вариант деген вариантка кошулбайбы. Манасчылар варианты дей берет. Манасчын варианты айтпайт. Манасчы өзүнүн эле билгенине жараша бирок орток өзөктү айтат, орток сюжет турат. Бирок ар ким өзүнүн чыгармачылык деңгээлине, чыгармачылык фантазияна карата Манас айтат. Илгерки Манасчылар. Ошондон кичине айырма бар, а бирок өзөгү туура. Санжыра деле ошондой. Өзөгүндө чындык жатат. Ар ким өзүнө тартып айтат, бирөө акылына пештеп айтат, бирөө фантазиясын кошот. Ошону ортокко келтирип, аны будамайлабай, мен кыйын, сен кыйын дебей, бир кыргыз болуп түшүнүп, бир кыргызга айтып жүрүшүбүз керек да. Менин айтайын дегеним ошо. Рахмат. Жыйынтыктап келгенде биз бул ормондун ишмердүүлүгү, анын жашаган доорундагы анын баягы изи, иштеген иши жөнүндө бир аз маек курдук. Негизинен айтпадымбы, ормондун баягы баркы көп таңталбай атат да. Чындыгында бирден бир курултайда көтөрүлгөн хандыктар жагы жеткен Орман хан гана болгон. Биз Орман ханды негизи бул биздин мындай чоң аталарыбызды сыйлап жүрүшүбүз керек. Оор учурда жоопкерчиликти алып элдин башын бириктирген дердин бири ушул Орман. Ооба, катасыз болбойт. Анан болбой койбойт. Бул катаал турмушта өзү да катаал болду. Ал жагы бар. Бирок биз Орман ханды ушул элди бириктиргенге, мамлекеттүүлүккө бир кылганга аракет кылган адамдардын бири деп эсептесек болот. Ооба. Ушул жерде кошумчалай турганы мына эмне холдинг деп көчмөндөр холдингдиби? Көчмөндөр мурасы деп. Алтынга жармаштырышпады. Маны андай кылбай ошол аталышы жакшы жаккан мага. Көчмөндөр мурасы деген бир ансамбль, бир борбор түсүп бизде. Эми акча деле болот деп мына үмүт этип атабыз. Алтын бар экен бизде.
şu göçmenler murası deyip bir muzey bi, je ruhi borbor bi, şunday tüsüp tur ormonga okşogon. Sanalı. Anın mayda çüydesin koşboy. Oşolordun esteligin bol joldu koyup bu tarihin aldına jazıp kıska oşol janagı saytlardan çıkarıp mamleket özünün kolunu alıp ortoga keltirip koya turgan mezgil geldi. Geldi. Anan al urpaktarıbız tak bile jürgön jakşı munday nerseni. Ar kim alına jarasha ayta bergende uyatta. Anan al budamaylanıp anan kiyinenen jomak bolup kala beret. A bizdin orman kaşkaygan tarihibiz. Bizdin eljülügübüzdün tarihibizdin bir fundamentinin bölügü. Doğru. Hurmatlı zamandaşlar, mana biz elden ukkan, bilgenimizde caz uçu düşen Kerimov dağı öz iliktep, ciliktep cürgen farklarına aitti. Koşumca bolot, söz bol boy boy boy. Biz arkaysa variantlarına aitti. Tuğra cağın kaul alınızlar, tuğra de. Negizi Orman Han bu birinci kurultayda han bol şaylangan adamdın biri. Hani emgegimizi eşkışan unutmaşız gerek. Min yıldıktarın aralığında gördünüz mü? Oo, biz eşkışan unutmaşız gerek. Hurmat zamandaşlar, mana biz Orman Han cönde biraz kıskaca düşenir köyüz. Maya kurduk. Az bolsa da göpte görüp kavlanınızlar. Biz şu menen Sancara programmasını ayaktayız. Rahmat düşün. Gelip atayın şu vakit bölüp gelip ayıp verdin. Bu da biz için, yaşlar için diye böyleyim. Savak devir adamlar için de takta olat kızıp cürgenler var. Takta olat diye böyleyim. Rahmat sağan, işin de gelip olsun. Hurmatlı zamandaşlar. Uşumenin Sancara programmasını ayaktayız. Selamat da olunuzlar.